Президент Садыр Жапаровдун 16 октябрда Кабар мамлекеттик агенттигине уюшкан кылмыштуу топторго карата күрөш жана Кримтөөр камчы Көлбаевдин жок кылуу операциясы тууралуу кыска маеги чыкты. Садыр Жапаров уюшкан кылмыштуу топтун лидери камчы Көлбаевдин УКМКнын операциясы учурунда жок кылынганы тууралуу маалыматтарды интернеттен окугандыгын айтты. Башкы прокурорду дароо окуя болгон жерге жиберген жана ал президентке атышуу болуп жарадар болгондор тууралуу кабар Президенттин айтымында УКМКнын атайын операциясынын мыйзамдуулугун тергөө үчүн аскер прокуратурасына тапшырма берилди. Негизи өнүккөн мамлекеттерде кирим дүйнө деген түшүнүк жок, ошол үчүн өнүгүп жатышат. Албетте, криминалдык чөйрө мамлекеттин эле эмес, жарандардын дагы, инвестордордун дагы ишмердигине терс таасирин этет. Каракчылык заманды унутуш керек. Азыр эшикте 21-чи кылым. Баары мыйзам чегинде болуш керек. Кимдир бирөөнү бирөө каракчылык кылса, сөзсүз түрдө күч органдары кайрылышы керек. Биз тез убакытта өнүккөн мамлекетте курушубуз керек. Ансыз эле алыс барбай эле коёлук. Кошуна мамлекеттерден бир канча жылга артта калып кетиптирбиз, деди Садыр Жапаров. 4 октябрда Кримтөөр камчы Көлбаев атайын операцияда жок кылынган. УКМК билдиргендей, операция учурунда кылмыштуу топ каршылык көрсөтүп, курал колдонгон. Натыйжада Көлбаев жок кылынган. Андан кийин атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев криминал менен күрөш күчөтүүлөрүн эскерткен. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттен билдиргендей, Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү Ак Сарайы боюнча көзөмөлдөөчү кармалды. Кылмыш жаза кодексинин 208-беренеси пара талап кылуу боюнча козголгон кылмыш иштин алкагында Ак Сарайындагы жеке ишкерден системалуу түрдө акча талап кылып жүргөн аныкталган. Акча миликтүү иш арасынын жүрүшүндө шектүүнүн жашаган жеринде каттоодон өтпөгөн ок атуучу куралдар жана ок дарылар табылып, процессуалдык тартипте алынды. Учурда кармалган адам УКМКнын Жалал Абад облусу боюнча тергөө абагына киргизилди. Кармалган жарандын башка кылмыштарга тиешеси бар экендигин аныктоо боюнча ыкчам тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Кыргызстан 2023 жылдын январдан августка чейин 724,3 килограмм күмүш экспорттоду. Бул тууралуу улуттук статистика комитетинен билдиришти. Бул көлөмдүн бардыгы Гонконгко экспортолгон. Жалпы баасы 794 миң долларды түзгөн. Кыргызстан негизи чет өлкөгө күмүштү чоң көлөмдө сатып келген, бирок соңку кезде экспорт төмөндөй баштады. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда, өткөн жылы күмүштүн баары июл айында сатылып бүткөн. Ал эми жаңы маалымат боюнча алгачкы 4 айда сатылган, жыл соңунда экспорт болгон эмес. Кыргызстанда психикалык жактан жабыркаган 51207 адам каттоодо турат. Бул турасында республикалык ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникация борбору билдирди. Анын ичинде 21551 аялдар, ал эми 29656 эркектер. Мындай оорулар менен жабыркаган эркек кишилер аялдарга караганда 8105 көп экендиги байкалган. Учурда өлкөдө психикалык оорулар жана психикалык активдүү заттарды колдонуунун ден соолукка тийгизген кесепети тууралуу калкка алымды боюнча бир айлык акция жарыяланган. Анын девизи психикалык саламаттык адамдын универсалдуу укуктарынын бири деп аталат. Ал эми дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча жер жүзүндө 450 миллиондон ашык адам психикалык же неврологиялык оорулар менен жабыркайт. 15 октябрдан тарта 2024 жылдын 10 майына чейин Бишкек Ош жолу аркылуу сыйымдуулук аз маршруттук автоунаалар, дөңгөлөктөрү кышкыга алмаштырылбаган минивендер менен жүргүнчүлөрдү ташууга тыюу салынды. Мындай чектөө жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы киргизген. Анда жол кырсыктарын алдын алуу максатында киргизилгендиги айтылат. Чүй облусунун Сосновка айылындагы жана Жалал Абад облусунун Токтогул районундагы стационардык посттордо жүргүнчүлөрдү анын ичинде сыйымдуулугу аз автобустар, ошондой эле кышкы дөңгөлөктөрү жок микроавтобустар менен жүргүнчүлөрдү ташууну токтотуу иштери күчөтүлөт деп айтылат маалыматта. Буга байланыштуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы айдоочулардан кышкы автоунаасын даярдабай туруп, төө ашуу, ала бел жана өтмөк ашуулар аркылуу алыска сапарга чыкпоону суранат.
Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жумушчу сапары менен Абу-Даби шаарына барды. Анын алкагында соода өнүктүрүү боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун конференциясы тарабынан уюштурулган дүйнөлүк инвестициялык форумдун 8-чи сессиясына катышат. Акылбек Жапаров Бириккен Араб Эмираттарынын жогорку даражалуу кызмат адамдары менен бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Абу-Дабиде мамлекеттик корпорациялардын, анын ичинде алтынкы компаниялардын жетекчилери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, кызматташтыкты арттыруу маселесин талкуулайт. Жапаров Бириккен Араб Эмираттарынын вице-президенти, премьер-министри Дубайдын башкаруучусу Мохаммед Ибен Рашид Ал Мактумдун жеке чакыруусу менен Абу-Дабиге барганы кабарланды.